Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, биздин подписчиктер. Бүгүн 26 ноябрь 2018 жыл, биз Өзгөн мал базарындабыз. Биз менен бирге болуңуздар, биз базардагы реалдуу бааларды сиздерге билип бермекчибиз. Бул кара рабочий ат сатылыптыр азыр. 55 500 сомго сатылыптыр. Мына, Өзгөн мал базарында сатышты. Рабочий ат экен. Бул сиздер көрүп турган кара ат болсо жаңасы экен. Баасы 65 миң сом экен. Базарыңызды бере берсин. Бул көк кунан экен. Баасы 45 миң сом, кеми бар экен. Мына, тартып көрсөтүп коеюн. 45 миң сом кеми бар, кунан экен. Бул баасы канча экен? 55 деп атам. 55, бурул. Бурултай. Жашы канчада мунун? Жашы жазга кунан деп атышат. Жазга кунан деп атышат. Камитип бересиз. Аз-маз ками бар. Ками Муну бар. Каерден алып келдиңиз? Карабал айыл өкмөтүнөн. Карабал айыл өкмөтүнөн. Карабалдан булар. Жакшы чоң эме экен, а, жоош. Жоош. Келечеги бар нерсе бул. Алигиндай немеден эмес. Келечеги бар. Жакшы тайлар. Базарыңызды бере берсин эми. Рахмат, рахмат. Өзүңдөн ишиң жүрүшө берсин. Айтканыңыз келе берсин. Ишиң жүрүшө берсин. Бул атты да сиздерге бир жолу кошо көрсөтө кетейин. Баасы 100 миң сом экен. Өтө чоң ат экен бул дагы. Улакка, ишке бул. Улактын аты экен. Улагы гарантия. Үйүргөчү, үйүргө. Үйүрү дагы бар экен, улагы дагы бар экен. Жашы канчада мунун? Жашы 4 асы экен. Базарыңарды бере берсин. Бул кашканы болсо 80 миң сом деп аттыр. Жашы канчада? Жашы кунан экен. 80 миң эле же ками ham барбы? Ками барбы? Каердин аты бу? Шоробашаттын аты экен. Өзгөн Шоробашаттын аты экен. Базарыңызды бере берсин, ака. Муну да көрсөтүп кетейин сиздерге. Өзгөчө породадагы ат экен. Россиянын аттары менен мына кыргыздын, өзүбүздүн породадагы аралаш кунан экен бул. Мына, туяктарын көрүңүздөр. Орловский породага окшогон чалыш экен да бул. Баасы канча деп атасыз мунун? Баасы 200 миң экен. Баасы 200 миң. Мына, моюндары да жоон, өтө өзгөчө породадагы экен да бул. Мына, туяктарын караңыздар. Ээсинин айтуусу боюнча, российский менен Кыргызстандын аты аралаш, баргындаш кылып ат экен. Кара кашканы дагы көрсөтүп коеюн сиздерге. Калта экен, баасы болсо 50 миң сом. Мына, кашка боло турган нерсе экен да бул, а? Көрдүңбү? Боло турган нерсе. Бунун атасы билесизби? Атасы эмне породадагы бунун? Атасы 650 миңге берилет азыр ушул жерде. 650 миңге атактуу аттын баласы экен да, аты чыгып Мына калган. Көрсөң, сен каштасың. Россиядагылар көрүп ам ыраазы болот. Вай бла, мындайды кандай адам тапты дейт. Көрүбү? Туура. Базарыңызды бере берсин, ака. 7 миңге бербей атам азыр. 7 миңге ушу турушта бербей атасыз. 50 миңге сатам. 50 миңге болушу. Болушу. Магазин цена экен да Бош сиздики. цена. Болду, базар. Майдын 20сында 100 сом болот. Базарыңызды бере берсин. Калтатайды көрсөтүп коеюн, азыр баа болуп атат. 45 500 сомго бербей атат азыр. 3,5. 46 000 сомго көтөрүштү. 46 000 сомго да бербеди. Бул тайды сиздерге жакшылап көрсөтүп коеюн. 45 000 сом деп аттыр. Жашы канчада мунун? Кунан. Кунан экен мунун жашы болсо. Кунан 45 000 сом. Бул көрүп турганыңыздар болсо 1,5 жашарлык тай экен. Жакшы, чырайлуу тай экен, мындай боло турган. Баасы канча дедиңиз, аба? Баасы 75 миң сом экен. Үйрөтүлгөнмү минилип? Минилип, үйрөтүлүп даяр экен. Мынакей. Жоош тай экен. Базарыңызды бере берсин, аба. Бул кашка атты да сиздерге көрсөтүп коеюн, жазга пышты болот экен. Баасы канча экен мунун? 70 миң. Баасы 70 миң экен. Рабочийби бул, аба? Жок, кунан тай. Иштей элек али, ишке кире элек. Улакка кичине кичине үйрөт. Бар улак. Улагы бар экен. Улакка үйүргө жарайт экен да. Базарыңыздарды бере берсин. Бул кара кашка келте тайды да сиздерге көрсөтүп коеюн. Кара кашка экен. Мына кара 1,5 жаш келте тай экен. Мына арканкы эки буту ак. Ошондо үч кашка болуп калат экен бул кара. 45 миң сом беришиптир, сат бербепсиз да онда. Сиз канча деп атасыз муну? 75 ками бар. 75 миң сом ками бар дептир. 45 миң сом беришиптир. Базарыңызды бере берсин. Буну да сиздерге жакшылап тартып көрсөтүп коеюн. Жазга кунан болот экен. Канчага бербедиңиз эми? 44 миң сомго берилбепти. Сиз канча деп атасыз өзүңүз? 50 миң сом ками бар экен. 44 миң сомго сатылбаптыр. Базарыңызды бере берсин. Бул керилген чоң атты да сиздерге тартып жакшылап көрсөтүп коеюн. Жашы эмне экен? Жашы пышты экен. Баасы канча экен баасы? Баасы 200. Улагы барбы мунун? Улакка эгер эми токулат экен. Мына боюну да көрсөңүздөр болот, адам бойлуу экен. Бул акам дагы 1.80ге жакын чыгат экен. Польша породасындагы ат экен. 175 миң сом ылышыптыр, бербептир. Мына тартып көрсөтүп коеюн, 170 миң сом, 175 миң сом. Польша породасындагы пышты. 200 миң деп атыптыр эле. Адам бойлуу чоң ат экен. Аты Марып. Бул атты сиздерге жакшылап көрсөтүп коеюн. Жашы канчада? Жаңасы. Жаңасы экен. Аты Марып. Баасы 110 миң сом экен. Улагы бар экен. Улакка үйүргө жакшы экен. Иштетилбесе керек бу. Ишке деле жүрө берет экен. Аты Марып деп койчу. Буяка кичине айдап коесузбу? Карголаттын палваны. Бул атты дагы көрсөтүп коеюн сиздерге. Улактын аты бу? Улактын эмес, үйүрдүн аты. Үйүрдүн аты экен. Баасы канча? Баасы 80 миң. Баасы 80 миң. Жашы канчада экен? Эки асы. Жашы эки асы экен. Базарыңызды берсин. Бул кара тайды да сизге жакшылап көрсөтүп коеюн. Азыр сурап билебиз. Ассаламу алейкум. Бул канча экен? Баасын айткысы келбеди, уялат экен, басып кетип калды. Мына ачыгын эле айтып коеюн сиздерге. Бул ак жал чоң атты да сиздерге тартып көрсөтүп коеюн. Жашы канча дедиңиз? Төрт асы экен. Мына буту колу жоон. Улакабы? Улагы барбы мунун? Улагы гарантия экен. Торпок улактарга хам чыгып жүрөбү? Любой улага. Пулучу пулу? Пулу 300 миң экен. Улагы гарантия экен. Улакка ак жал чоң ат экен. Кеңештин аты экен. Базарыңызды бере берсин. Бул төрт асы улактын атын көрсөтүп коеюн сиздерге. 150 миң сом экен баасы. Улактын аты экен. Мына турушуну караңыздарчы какайып. Чоң улактарга чыгып жүрөбү? Же үйүргө? Бул кара атты да жакшылап тартып көрсөтүп коеюн. Өтө чоң ат экен. Какайып турат. Төрт асы экен жашы болсо. Баасы 250 миң сом дейт. Ал улагына болсо гарантия экен, үйүр улагына гарантия. Бул жаңы ат экен, ордунда тура албай атат. Баасы 80 миң сом деп. Бул кара кашка болсо 5 асы ат экен. Баасы болсо 150 миң сом кеми бар. Жалал Абадтын аты экен. Жалал Абадтын нокенин аты экен. Мына кара улагычы, улагы. Улакка чапкан эмессиңер өзүңөр. Улакка чапкан эмес экен, өзү өтө чоң ат экен. Адам бойлуу, бою бар экен. Урматтуу YouTube көрүүчүлөр, подписацияны басып, биздин каналга катталууну унутпаңыздар. Биз ар дайым базарда реалдуу гана бааларды көрсөтөбүз. Саламатта калыңыздар.